Bir сөздөн қалыңыз. Урматтуу эже карындашым, эриңизге кылган сый урматыңыздын биринчи белгиси, биринчи парт темасы бул бир сөздөн калыш. Бир кем болуп кое бериңиз. Бир жеңилип кое бериңиз. Не болуптур? Эркек киши го. Ким билип отурат? Подружкаларыңыз жок, көрүп турган, рингте эмессиз, бойдо эмессиз. Толя көрүп жүргөн жок, Йома көрүп турган жок, Арген кол чаап турган жок, турабы? Бир жеңилип кое бериңиз, эчтеке болбойт мекендешим. Эже карындашым, эриңизге ар дайым мына зубочистка кандай сайса, кычып, баягы терме сөздөрүңүз менен, ар кандай намекторуңуз менен, ар кандай былжырак сөздөрүңүз менен эриңиздин тынчыңызды албаңыз. Бул өзүңүзгө эле минус болот. И эркектер дагы зубочистканын неге бир жагын неме кылып атам? Бул жагы дагы бар, а? Бул жагы катуураак саят. Ачуураак саят, себеби могу жерде йод кошуш нерсеси бар да. Эркектер дагы сайган учурда ушундай саят, аялдар бул жерине сайып атса, бул эркек кишилер тырмак менен эттин ортосуга саят да, бул жерге катуу сайылат, өзгөчө сайылат. Оору прям жүрөккө кетет да мындайча. А мына жерге сайганда ушул жерде калат. А бирок мына жерге сайса, туура келип жүрөккө тиет да. Ошондуктан эркектер арам сөздөрүңүз менен, арам көз караштарыңыз менен аялыңыздын жүрөгүнө удар бербеңиз. Жеңемдин жүрөгүн канча жолу сындырдыңыз? Болбогон доомат, курушак, ар кимден досторуңуздан, ар кимден уккан сөздөрүңүз менен канча жолу жеңемдин жан дүйнөсүн талкаладыңыз? Кээ бир аялдар эриңизге болбогон сөздөрдү айтып, жүрөгүн канча жолу караңгылаттыңыз? Ойлоно турган тема бул зубочистка.